Урматтуу мекендештер, Талас тургундары, Талас шаарынан, базардын жанынан, Манас көчөдөн эки бөлмөлүү квартира сатууга коюлду, ичинде баардык мебелдери менен. Квартира издеп жүргөндөр болсо, анда эмесе дарегине көңүл буруп коюңуздар. Мынакей, бул мен турган жер, ушул Сарыгулова көчө менен Манас көчөнүн кесилиши, Калия супермаркеттин тушунан ушул дворго киресиздер, туугандар. Бул жерде, мынакей, Неман аптекасы, ушул жерде входдон дворго киресиздер. Киргенде эле ушул түз барганда подъездди көрө аласыздар. Ушул подъезддин үстүңкү жагындагы подъезддин бешинчи кабатынан 1ден 10го чейин деген эшик менен киресиздер. Анда эмесе бешинчи этажга көтөрүлөм, видеодон алыстабай туруңуздар, туугандар. Видео лайк басып коюңуздар, туугандар, себеби канча видео лайк басып, реакция берип турсаңыздар, ошо биздин чыгарган публикациялар силерге барып турат, уведомление жетип турат. Туугандар, биз бешинчи кабатка келдик, оң тарапта эшиктен киресиздер. Бисмилла, мына эшикти жакшы эшиктен салынган экен. Киргенде эле прихожка. Туугандар, үйдөгү баардык эмеректер калат. Кыскасы, кайсы мебелдерди көрүп аткан болсоңуздар, ошонун баары калат. Прихожкадан кийин эле түз киргенде бул жагында зал, обой чапталган, потолок натяжной потолок. Эң негизгиси, туугандар, ушул бул жерде центральный отопление аябай жакшы дейт, кышында аябай ызык дейт. Оң жагында, бул жагында караңыздар, кухонный бөлмөсү, ушул эмеректердин баары калат. Балкон лоджия болуп чоңойтулган. Кухнянын кененин караңыздар. Андан кийин бул жагында дагы бир бөлмөсү, уктоочу бөлмө, дуалда обой бар, люстралар, ушул сиздер көргөн баардыгы калат. Күнгөй бет, айнектердин баары пластик, ушул шкафтардын баары калат. Бул жагында душу, туалети дагы өз өзүнчө экен, туугандар, караңыздар. Бул жагында санузел, бул жагында туалети. Бешинчи кабаттан суу тамбайбы, акпайбы деген суроолор көп жаралат. Бул үйдө крышасы жабылган дейт, дуалларда, потолоктордон эч кандай суу кирбейт экен, туугандар. Баасы 33 000 доллар сурап атышат, өзүңүздөр дагы чалып соодалашып көрөсүздөр. Ушундай квартира издеп жаткан туугандарга дагы видеону жөнөтүп коюңуздар.